Mına özünün büyük tuğan emisin aile hükümeti kılıp şayloo katlanmağından uyalış gerek bolçu. Ben hazır Ağuydun altında kurtulsam olur. Mınday uğrularını jogatmadı. Biroq men prezidentni eldi mizanды сыйлап ушундай келип эскадрен себеп Алматы жыйын өткөрдү. Biroq 3 күндөн кийин сотто адилеттүү чечим чыкпаса, ардын мага берген элдин добушунун үмүтү кайтпаса, элдин үмүтүн сындырам десе, анда биз башка жолду тандайбыз. Анда эл өзү баа бере турган жол тандалат. Урматтуу жаштар, спортсмендер, ооба мен спортсменмин, кыргыздын туусун көтөргөнмүн. Мен бүгүн саясатта таза тууну көрсөтүп коеюн деген болчумун. Булар чубак ажыбыздын сатып алгандагы, саткандагы арам дегенini тоготушкан жок. Сумкалап, чемодандап, пакеттеп ташып жүрүштү. Азыр мени сурайт, ошону көргөн болсоңуз фактылар барбы деп. Эмне үчүн фактыларды укук коргоо органдары караган жок? Эмне үчүн менин тегерегимдеги командам сатып алгандарды көрөт дагы, булар көрбөй калат? Булардын да көзүн май басып калды анда. Мен бир нерсени айтып коеюн. Акчасына ишенгендердин өмүрү кыска болгон. Бийликте, бийлигине чиренген, мас болуп калгандардын өмүрү кыска болгон. Мен кандидат катары, бүгүнкү күндө депутат катары элимдин келечеги үчүн, үмүтү үчүн, кичинекей наристелеримдин көз жашын токтотуш үчүн ушундай адилетсиздик аягына чейин турам. Мен эгер бир жер урдаган болсом, же буларга окшоп кум төргө, ошол Иштанбердиге жер үйгө кол коюп, мамлекеттик объектини, кен байлыктарды саткан болсом, мына жерге чыкпайт элем. Саясатка таза кетип атам. Ушул элимдин үмүтү, жаштардын келечеги акталсын деп, сиздер үчүн таза кетип атам. Рахмат. Эми азыр биз ура деп борбордук аянтка чыгып, митинг кылып, тополон кылсак болот. Бирок бүгүнкү күндө ар түрдүү күчтөр, азыр Бишкекте да борбордук аянтта топтолуп атыптыр. Ал жак бар жакта күчтөр провокация кылып берген болсо, бизге да мына мыйзамдуу жол менен кетип зыян тийип калбасын. Азыр мени ар жерден звонить этип атат. Төлөкөн айыл өкмөтүнөн биз 53% алган болчук. Бул деген чоң нерсе. Биз Папандан дагы көп алган болчук. Булар шаардан ар бир жерде баягы шайлоо комиссияларыны коркутуу менен, шайлоо комиссияларды ар түрдүү мафияларды уюштуруу менен алышты. Таза шайлоого барышкан жок. Биз жок дегенде президентибиздин таза шайлоо болсун дегенин сыйлап коюшпадылар. Мен мына күбөлүк берип айтам, урматтуу жаштар. Алла күбө, бир тыйын берип, мени шайла деп айткан жокмун. Тыйыны жок, өздөрү келип шайлаган элиме тазим кылам. Эми ойлоңуздарчы, кимдир бирөө чыгып, мына жерде уурулар жүрөт деп айтыш керекпи? Кимдир бирөө мыналар сатып алынышты деп айтыш керекпи? Же бардыгыбыз коркок, сулуу чымчык, үн чыкпаган балык болушубуз керекпи? Ошон үчүн мен эмоционально сүйлөп атканым, эгер менин ордумда болгондо силерден айтат элеңер. Себеби менин элим, садака болоюн элим, мени 1 сом албай туруп шайлап берди. 1 сом. Кебиркилери өзүнүн жанынан бензин куюп келип, мага агитация кылып жүгүрүштү. Эмне үчүн билесизби? Себеби болор. Мен 5 айдын ичинде миллиарддаган сомду урдап аткан түндүк түштүк жолундагы мафияны кармаганым үчүн. Себеби алар менин 1 миллиард улуттук музейдеги уурулукту тапкыла деп айтканым үчүн. Себеби алар штрафтарды салып алып туруп 5,5 миңден коопсуз шаар деп сыртка алып чыгып кетип аткан уурулукту токтотуп комиссия түзгөн үчүн колдоп беришти. Ошол жерде канчалаган энелер, эжелер, жеңелер мага жүгүрүп жүрүштү. Биягы Кожекелен Папанга чейин, биягы Мадыга чейин. Эмнеге? Алар алган кредиттерин, адилетсиздиктен үйлөрүн тарттырып, бүгүн карызга баткан үчүн ушу балалар ыңгайлуу, шарттуу мыйзам жазат деп ишенип мага келишкен болчу. Мен кантип 17 миңден ашык добушту мен жөн эле месага деп ууруларга берип беришим керек. Адамдар 1000 добуш ала албай атат. Мен 17 миң деген добушту келип туруп бирөөлөр сатып алса, биз сааттан кечке идея менен жүрдүк, булар подкуп менен жүрүштү. Кана биз бүт округтарга айландык, булар кайсы жерге айланды? Биз ар бир айылга кирип чыктык.
эгер жигит болса, эгер таза болса, эмне үчүн Ош-ТVга дебатка келген жок? Эмне үчүн Ош-ТVга дебатка келген жок? Мейли, ынтымак эмне үчүн келген жок? Анда эмнеге борбордук аянтка келип, жигитче келип, мен мындаймын, мен Кумтөргө кол койгон эмесмин деп айткан жок. Кумтөр бул мамлекеттин байлыгы. Кумтөр үчүн Садыр Жапаровдун атасы, апасы, чырактай баласы кеткен дүйнөдөн. Ошол эзилип, атасына четте күтүп, ошо тордо жатканда күтүп жүрүп. Ошол Кумтөргө мен менен оппонент болгондор кол койбоду. Иштанбердиге кол койбоду. За деп, лаппай деп. Ошол түндүк түштүк жолундагы 938 миллион доллар. Урматтуу жаштар, бул сиз менен менин келечегимди сатышты булар. Ошолорго кол койгондор менен мен күрөшкөн болчумун. 2011 жылы республика, 2015 Кыргызстан, 2020 биримдик кайсы президент келсе кошоматчы болуп чемодандап ташыгандар менен күрөшкөн болчумун мен. Мен жалгыз идея менен карапайым элдин желегин көтөрүп чыккан болчумун. Мына ошол үчүн элдер мага добуш берди. Ар бир участокто биринчини алдык. Каерде булар уурулук кылган жерде, каерде булар саясий ыплас оюнду колдонгон жерде бизге беришкен жок. Эми булар бардыгын эле сатып өргүдөй. Элибиз жаныбар эмес да. Биз элибиз добушту коргош үчүн, аягына чейин туруш үчүн бүгүн борбордук аянтка жөнөгөн болчу. Бирок сурандым. Айланайын элим, борбордук аянтка барбай туруңуздар. Мыйзам бар, 3 күндө сотто чечишебиз деп. Кандай дейсиздер? Наразычылыктын негизги жөөсү Ош номер 8 Төлөкөн округунда кече күнү ыплас шайлоо болду, сатып алуулар болду. Ошол ыплас шайлоону сааттан кечке машина менен ал жак бул жака чапкылап, пакеттеп, сумкалап сатып алуулар болгонду биз наразычылык билдирип атабыз. Мага ар бир өчүргөндө канчадан кошту биз билбейбиз. Эмне үчүн булар көп алган жерлерде свет өчө берди? Кандай дейсиздер? Ошол шайлоо участоктарынын алдында сөзсүз биз барып аны жаптырганга чейин эмне үчүн булар көзүнү май басып, акчасына ишенип, шайлоо участогунун алдында өздөрүнүн штабтарын жаппай ошол күнү дагы иштетип атышты. Сиз ошондо жанагы БШКнын системасында дагы бурмалоо болгонун так кесе мындай айта аласыз да, туурабы? БШКнын системасында кандай бурмалоо болгонун аны мыйзам чегинде караш керек. Мен бүгүнкү күндөгү биз менен оппонент болуп чыккан кандидаттардын кылык жолуктары, кандидаттардын ыплас технологиялары жөнүндө айтып атам. Булар БШКнын системасындагы сиз айткан БШКны бүгүнкү күндөгү компьютердик шайлоосуну дагы уруп ойноп атат. Булар ар бир адамдын башына пачкалап долларды коюп туруп шайлоого барышты. Булар адамдарды мал сыяктуу сатып алганга адамдарга барышты. Менин карапайым элим, мени шайлаган карапайым калк эртеңки күндөгү үмүтүнү өчүргөнгө булар кадам ташташты. Эмнеге президенттин таза шайлоо дегенини булар тоготкон жок. Эл акырында президенттик шайлоодой болуп жогорку кеңеш дагы өтсүн деген болчу. Азыр мен эми борбордук аянтка чыгып буларды айтсам, бул чычап алып атат деши мүмкүн. Мен мына мыйзамдуу жол менен кетип атам пресс конференциядан. Урматтуу кадырман калайыкка, мына кечеги жогорку кеңешке болгон шайлоо Төлөкөн округунда 8 номердүү бир мандаттуу округда абдан ыплас одоно мыйзам бузуулар менен болуп өттү. Ошондуктан биздин мага берген элимдин ишеничин кайтаруу максатында биз эртеңден сотко кайрылабыз, дагы 3 күн убакыттын ичинде бул мыйзам бузууларды аныктап чыгабыз деген үмүтүм бар. Эң негизгиси биз мына кайра шайланып, кайра барып, саясий окуяларда кысмый отуруп, сулуу чымчык болуп, балык болуп отурган депутаттар менен аттанган болчук, атаандаш болгон болчук. Биз ошол үмүтүбүздү тыйына албай туруп шайлап берген элиме бүгүн мен ыйлап туруп ыраазычылык билдирген келгем. Мен кечинде шайлоо бүткөндөн кийин баардык нерседен дагы тыйына албай туруп келип шайлаганга элибиздин аң сезими, саясий жетилим тыйынını дагы
четке түртүп туруп таза шайлоого элдин саясий сезим жеткенине ыраазы болдум. Мага мандат керек эмес. Мага элимдин үмүтүнүн сынып калбашы керек. Эртең бир сынгандан кийин эл кийинки шайлоолорго таза шайлап берсек деле тыйналбай булар бербейт экен дейт. Ушундай кандидаттардын уурулугунан, кандидаттардын ыплас шайлоодо өткөргөндүгүнөн, мафиялыгынан, ушул шайлоо процесстеринде дагы былыйып, кысмыйып, бүттүк бардык нерселерди уюштуруп аткандыгынан Кыргызстанда тополоң болот. Мунун дагы арты тополоң менен бүтөбү, же тынчтык менен бүтөбү мен билбейм. Бирок ошол Кыргызстандагы бүт президенттердин кубулушуна, Кыргызстандагы саясий төңкөрүлүштөргө мына ушуга окшогон кысмык кандидаттардын, ушундай саясий мафияларды уюштурган кандидаттар себепчи болот. Бирок алар эртең Кыргызстандын үстүнө күн түшкөндө телефондорун өчүп качып кетип калышат. И буга чейин дагы ошентип жүрүшкөн. Ошон үчүн урматтуу калайык калк, мага берген ишеним, добуш бул сакталат. Ар бириңиздин добушуңуздар үчүн мен күрөшөм. Ошондуктан баарыңыздарга рахмат, ыраазычылык билдирем. Сабыр кылып күттүңүздар, аталар, энелер, ыйлабаңыздар. Силердин ыйыңыздарды токтото турган күн келет жакын. Ооба мага добуш бердиңиздер. Ушул жигит элдин үмүтүн, элдин кыйналган, эзилген маселесин жогорку трибунада айтып, мыйзам жазат эле деген ишенимиңер үчүн рахмат. Мен дагы түнү менен уктабай чыктым. Ушунчалык ишенимди мен өзүмдүн тарыхымда биринчи жолу көрүп, мага болгон элдин ушунчалык ишенимини сыйлап силерге таазим кылган келдим. Урматтуу Максалык Маалымат каражат өкүлдөрү, жалпы күрөшөлүчү. Бул мафиялар качан токтойт? Бир мафиянын куйругун кырсаң, экинчи дагы үч баштуу ажыдарлар чыгып атат. Булар президенттерди анга түткөндөр. Мына келип колунан карматып, мынаны шайла деп кеткенге чейин барып атпайбы? Мына мен азыр Facebook баракчаларына коюп атам, көрүп атасыздарбы? Кабинага чейин жетилеп көрүп, эми ошондой топторду уюштуруп сатып алган, бир айылга $10.000 берген факттар бар. Бир эле айылга. Жаштары чогулуп миллион 500 берип, ар через үйдөн агитатор алган. Биз мыйзам боюнча 500 өтпөшүбүз керек го. Анда текшерели, бул 3000 агитатор алган болот. Мисалы, 3000 агитатор деген бул мыйзамсыз нерсе, ар через үйдөн кийин агитатор алат. Сизге дагы бир суроо да. Кечээ ошол Нурбек Алимбековдун штаб башчысы, Нурбек аты ким эле? Штаб башчысы кечээ атайын жыйын өткөрүп, кайрылуу боюнча баягы кайрылды да сиздин тарапташтарыңыздар подкуп боюнча кайрылганда, кайра сиздердин үстүнөн арыз менен милиция органдарына жазганын билдирди. Бул ошол милиция органдары кандай тескеди, сиздерге кандай мындай материалдык доо келтирди да, кандай беренени коюп атат, сиздердин үстүнөн кайра арыз жазды да? Бул кыргыздарда макал бар, ууру өлгүчө же тойгуча же өлгүчө карганат. Биз бардыгын мыйзам чегинде дайындап чыгабыз. Мен убагында чоң саясий кубулдуктарда болгон баламын. Карапайым элдин арасынан тер төгүп чоңоюп кыргыз желегин көтөргөн. Анан буга окшогон суу кечпеген каралоолорго башым оорубайт. Бирок мен бир нерсени билем. Элимди малдай кылып сатып алам деп, ар бир участоктун тегерегинде акмалап турган шылуундар менен мен өмүрүмдүн акырына чейин күрөшүм керек. Кимдир бирөө акыры ушул элди сатып алам деген сатып алгычтар менен бирөө күрөшүш керек да. Бардыгыбыз эле башыбызды бекитип отура беришибиз керек. Элдин атынан бирөө чыгып күрөшүш керек. Ошондуктан ал кандай таризде чыкты, мен ага көңүл деле буруп, себеби бир күндө бизде 7-8 жерде жолугушуулар болот. Мен Нурбек Алимбекти 5 жолу теледебатка чакырдым. Маалайыл өкмөтүнө, Шарк айыл өкмөтүнө, ынтымактуулукка, оштууга, акырында борбордук аянтка да чакырдым. 5-чи жолу. Эгер кумтөргө кол койбогон болсо, эгер ТЭЦке кол койбогон болсо, мамлекетте кем байлыктарды сатууга колдор коюлбаган болсо, менин теледебатка чыгып айтыш керек болчу да. Жүзү жарык кылмышы жок болсо. Анан кийин бул мына ушундай иплас жол менен сатып алган мандаттан кантип уялышпайт булар. Кандидаттар бунан көрү мандаты жок эле кеткен көтөрүп дыйкан болуп жүргөн жакшы эмеспи? Ушу мандатты алсаңар эле бейишке киресиңер. Эң чоң мандат элдин ишеними да, туурабы, кандай дейсиздер? Туура. Ушундай иплас жол менен эмне кереги бар мандаттын? Буйруйбу эми ушул? Кудай көрүп турат го, Кудай көрүп турат. Мен мандат үчүн эмес, мен
ушул 81'ge 91'ge чыккан аталардын таяк сакалыны сүдүрөп келип туруп атасызга деп берип кеткен ар бир добушуну элестетип мен жүрөгүм тилинип атат. Ошон үчүн элдин ишениминен өткөн чоң мандат, андан өткөн чоң байлык жок деп эсептейм. Рахмат барыңыздарга. Келип маалымат жыйнап катышкан.